А, охайо минасан, ассалам алейкум. Так, Долоонун үстүнө келдик. Тиги Тамчыда казанга бышырган пловду алып келишип, палоону газовый эмеге ысытып, сковородканы. Бисмилла деп, Долоонун үстүндө. Обед саат 1ден 20 мүнөт өттү. Огурец менен, кызыл муруч менен, оператор экөөбүз жасаган борсок менен. Бул зонтигим мынтип ысып кеткенде мынтип жабынып алып. Бул деген 1973-жылы бизди Нарында жашап жүргөндө жети бир тууган болчубуз. Анан эски «Москвич» бар болчу, жаңы «Москвич» да папашанын. Анан ошол казандарды, тамактарды бүт баарын жүктөп алып, Чырпыкты деген, Ысык Көлдүн Чырпыктын жерине бир айга дикарь болуп, ошол жакта жашап, көлгө түшүп, август айында анан кайра келчүбүз да. Ошондо мен алтынчы класс болуп окучумун. Долон Кара-Үңкүргө киргенде мен айдачумун машинени, «Москвичти». Анан Долондон түшкөндө, эски жол менен жанагы түшкөндө байкем айдачу. Анан тиги акыркы жолу «Москвич» менен келатып, эмеден, Ысык Көлдөн келатып, анан могул жерден, бул деген мага кичине шагыл болчу жолчу. Анан папаша разогнался, «Москвич» менен груженный, учуп келип, анан могул жерден тетияктан тормоз тепти, тормоз кармабайт, ысып кетти да. Учуп келип, могул жерге учуп келип, могул жерге сайылып калдык, прям суугачы сайылып калдык. Артка чыга албайбыз же кире албайбыз, но бүт баарыбыз аман эсен. Анан тиги Хамит аке деген тайкенин баласы тиги ЗИЛ 130 менен Токмоктон кирпич ташычу, жжёный кирпич. Анан ошол өтүп баратыптыр как раз. Анан ал токтоп, анан папаша: «Давай, «Москвичти» сүйрөп чык», — деп. Анан давай деп, «Москвичти» сүйрөп чыктык. «Москвичтин» тиги сол жагы крылосу эле кичине былчыйып калыптыр. Анан папаша деген эмеде горком партия иштечү да. Кой, караңга кирсин эми, шылдың болом, кечинде кирели деп. Анан үйдө отурдук ошол жердечи, чай ичип, нан жеп, анан караңгы кирген.